Могу Аристин өкүлүнө да. Бизде Кадамжай районунда Масалиев айыл аймагынын Какыр деген айылы бар. Какыр деген айыл бул чек ара статуска ээ айыл да, бул Өзбекстан менен чектеш. Анан ошол жерде 2019-жылы Аристин программасы менен таза суу чыгаруу боюнча тендерге коюлуп, Оссо Ак Жол Строй Нур деген фирма уткан. Азыркы күнгөчө суу толук кандуу жеткен эмес элдерге, трубалары жарылган. Ошо боюнча маалымат берип коесуздарбы? Кадамжай районунун айылын кайталап коесузбу, кечиресиз? Какыр айылы, Масалиев айыл аймагы, Какыр айылы, бул чек арага. Какыр айылы деп биздин списокто жок экен. Если уруксат берсеңиз, мен дагы Бул 2019-жылы тендерге коюлган, Арис койгон. Ошол айттым го, Оссо Ак Жол Строй Нур фирмасы утуп, 2020-жылы бүткөн. Эми толук кандуу суу менен камсыз кылган эмес да. Ушул боюнча маалымат берип коюңуздар кат жүзүндө. Биздин тизмеден. Рүстөк Александрович, биз бул Тактап туруп. Тактап туруп көрөлү, бизде таза суу департаментинен. Тактап, ошо боюнча кат жүзүндө маалымат берип коюңуздар. Жарайт, жазып алың.